Кыргызстандын дээрлик бардык аймактарынын климаты сарымсак өстүрүүгө ыңгайлуу. Сарымсак витаминдерге бай келип, тамак аш үчүн колдонулат. Ошондой эле адам организмин ар кандай вирустардан коргоочу дары-дармекке да кеңири колдонулуп келет. Өлкөдө көпчүлүк дыйкандар сарымсакты коммерциялык багытта өстүрүшөт, бирок аз көлөмдө гана. Сарымсактын массалык өстүрүлбөгөнүнүн себеби төмөндөгүчө. Негизинен сапаттуу өрөндөр жок, сактоого ылайыктуу объекттер тартыш. Базар баасынын жыл сайын өйдө төмөн болуусу фермерлерди кооптондурат. Сарымсак жазгы жана күзгү болуп экиге бөлүнөт. Кыргызстанда негизинен күзгү сортторун көбүрөөк өстүрүшөт. Анткени күзгү сарымсак эрте жетилгендиктен, баасы кымбат учурда сатууга көпчүлүк басым жасашат. Сарымсак өстүрүүдө өсүмдүктү ротациялоо өтө маанилүү. Жер которуштуруу айдоо технологиясын так сактоо керек. Бир жыл сарымсак өстүргөн жерге 4 жылга чейин кайра себүүгө болбойт. Эгерде оору белгилери байкалса, 6 жыл сарымсак эгүү сунушталбайт. Кылкандуу дан эгиндер эгилген талаага сарымсак өстүрүү жакшы натыйжа берет. Ал эми пияз, помидор айдалган талаага сарымсак эгүү сунушталбайт. Амачылап айдалгандан соң мала басылды. Маладан кийин азыр мына чизил жүрүп атат. Чизил жерди кесектерин майдалап бүткүнчө жүрө берет. Жерди майдаланып кесек майын болгондон соң анан амфос себилет дарын. Амфос дарын сепкенден соң немени бешек атман жээк алынат. Кыргызстанда 100% сапаттуу урук табуу кыйын. Бирок илдетке кабылбаган, түшүмдүүлүгү жакшы сарымсактан үрөн катары алсак болот. Андагы негизги талаптар төмөндөгүчө болушу керек. Сарымсак жумшак болбошу керек, жана тишчелери чоң болгону жакшы. Илдетке чалдыкпаганын караңыз. Мисалга кара тактар, сары даттар болбошу керек. Себүүгө мүмкүн болушунча сарымсактын тышкы тишчелерин алганыбыз дурус. Эгерде сарымсакта оорунун белгилери байкалса, үрөндү толугу менен алмаштыруу кажет. Муну тоңун ажыратып, күзгү сарымсакты суук түшкөнгө 35-40 күн калганда отургузабыз. Тактап айтканда оптималдуу убак болуп сентябрь айынын ортосунан октябрдын 15-терине чейинки убакыт эсептелет. Андан кеч отургузууда сарымсак тамыр ала албай үшүп кетиши мүмкүн. Ар жылдын климаттык абалын эске алып, аба ырайынын туруктуулугу, үшүктүн күтүлүшү тууралуу маалыматты билип алганыңыз жакшы. Тишчелерин ажыратып алгандан кийин зыянкечтерге, илдеттерге каршы профилактикалык дарылоодон өткөрүп алабыз. Мындай жол менен өсүмдүк өсүп чыккандан кийин 1-2 айга чейин илдеттер менен зыянкечтерди алдын алсак болот. Профилактикалык дарылоо үчүн аралашманы төмөндөгүдөй жасаңыз. 100 кг сарымсак үчүн 400 г максим фунгицидин, 30 г гаучо инсектицидин же комплекстүү селестоп инсекто фунгицидин 10 литр суу менен аралаштырып, сарымсак тишчелерин 2-3 мүнөт чылап, андан кийин салкын жерге жайып кургатып алабыз. Эми кезек сарымсакты отургузууда. Урукту себүүдө жерди иштетүү технологиясына жараша отургуз ыкмасын тандап алыңыз. Эгер сиз жылычы техника колдонуп, казууну да трактор менен аткарам десеңиз, анда сизге жөөктүү отургузуу ылайык. Анда 10 сотик жерге орточо 100-120 кг сарымсак кетет. Чеснок өзү каттайганда эм бири-бирини кысып калмайдыган болуп экилиш керек. Эки катар кылып, жер эм угулланмайды. Бир каторга караганда көпүрөөк хосил алынады эки катор болгондо. Жөөктөрдүн аралыгы 60 см болот. Жөөктөрдүн кырына 45 см кайчылаш таризде, ар бир тишчи 20 см катар аралыкта тамыр алчу жагы төмөн каратылып отургузулат. Андан жакын отургузсаңыз түшүм майда болуп калаарын эскертебиз. Ал эми казуу колго жасала турган болсо, анда сарымсактын катар аралыгы узуну туурасынан да 20 см сакталышы керек. Мындай учурда 10 сотук жерге орточо 100-120 кг үрөн керектелет. Азыркы тапта көпчүлүк фермерлер себүүдөн кийин эле 10 сотукка дароо стоп гербицидинин 500 мл 30 литр суу менен аралаштырып чачкыч менен кыртышына беришет. Бул ото чөптөрдүн эрте чыгышын алдын алып, сарымсак чыккыча чоң коргоочу болуп берет. Же гезагард гербицидинин 200-300 мл 10 сотукка колдонсок болот. Чөп чыкмашылыгы үчүн стомп магазиндан алганман, шуну чачып азыр. Бул стомптун пайдасы чеснок өзү чыкады, чөп чыкмай турат да. Отого каршы, чөпкө каршы. Кар түшкөнчө чыкмайт да.
Күзгө отургузулган сарымсак кышка жетпей көктөп кетсе, эч коркпоңуз. Сарымсактын курамында спирт болгондуктан суукка чыдамдуу келет. Кар алдында калса да, жазга чейин эч нерсе болбойт. Бияка неманы сепкенден кийин, чеснок теккенден кийин спустом даарын сепип, мындай жээктерин неме кылып, плёнкаларды коюп, суу коюлат. Суудан кийин мына ушу стом даарынын пайдасы от чыкмайып, чөп чыкмаган. И мына 25 күнлүк чеснок мына ушу. 25 күндө ушундай 15 сантиметрге да өсүп чыкты адыр. Бир дагы чөп жок. Жазыга да ушундай чөп жок, чеснок өсө берет. Эң негизгиси кырты шасылдандырылган болушу керек. Жакшы түшүм алууга сиздин жер семирткичтин курамында азот, калий, фосфордуу азыктар сөзсүз болушу керек. Анткени сарымсак минералдык азыктарды өтө көп талап кылат. 10 сотуга 3-4 тонна эски кыкты жерде айдагандан кийин бергениңиз жакшы. Кык өтө чирик болушу керек. Болбосо сарымсакка оору жугузушу мүмкүн. Вегетациялык өсүм маалында 10 сотук жерге азоттук азык болгон, селитранын 35 кг, же мочевинанын 30 кг берсек болот. Амафос 20 кг, калий хлоридинин 10 кг себүү алдында берген туура. Эгер кык аз берсеңиз, анда минералдык жер семирткичтердин өлчөмүн 1,5 эсеге чейин көбөйтүңүз. Бул сунуштар орто зар жерлер үчүн. Ар бир фермер өз алдынча жерин анализден өткөрүп, жер семирткичтин көлөмүн өзгөртсө болот. Сарымсак сууну жакшы көргөн өсүмдүк, андыктан бат-бат сугарып туруу керек. Сарымсак түйө турган маалда сугарууну дээрлик азайтканыңыз жакшы. Жаанчыл убакта такыр эле суу бербеңиз. Илдетке кабылуу же чирип кетүү тобокелчилиги жогорулайт. Күздүк сарымсакты сепкенден кийин дароо бир ирет. Ал эми кар жагыча жер кургак болсо, 1-2 ирет дагы кошумча сугарып койгонуңуз жакшы. Тез тамыр алуусуна шарт түзөт. Ал эми казууга 2 жума калганда сугарууну токтотуу керек. Бая 1-2 отосун отоп бүтүп дарысын себеп эле анан сугарабыз. Кетет майын эмесин. Эми бун эменин ар бир эменин өзүнүн почвасына карап сугарабыз да. Кээ бир жерде бат-бат кургап кетсе бат эле сугарабыз. А мындай бир жумасын 10 күндө бир сугарып атабыз. Вегетациялык өсүү учурунда зыянкечтер жана илдеттердин бар жогун дайым мониторинг кылып туруңуз. Сабактардын саргайышы айрым илдеттердин белгиси болушу мүмкүн. Ошондой эле тамырында тез-тез карап туруу сунушталат. Анткени сабактарында оорунун белгиси болбой туруп, айрым учурда сарымсак тамыры аркылуу чирийт. Оору белгиси байкалган учурда тезинен айыл чарба адистерине кайрылыңыз. Сарымсак илдети тез таркайт. Өсүмдүктүн бул түрүнө жабышкан илдеттер жана зыянкечтер ондоп саналат. Андыктан ар бир жат көрүнүштүү адистер менен кеңешип, лабораторияга жөнөтүп турганыңыз оң. Сарымсак бир катар грибок ооруларына кабылат. Алар фузариоз, тамыр ак чириги, жалган ак кебир, моюн чириги. Бул илдеттерди алдын алууга которуштуру пайдалуу, комплекстүү жер семирткичтерди берүү, сугарууну туура жүргүзүү. Аларга каршы профилактика катары жазында сарымсактын өсүү маалында косайттын 200 граммын 10 сотукка чачабыз. Же фитолавиндин 200 миллилитрин 10 сотукка, же бактофиттин 250 граммын 10 сотукка бергениңиз туура. Жаанчылжылы илдеттердин белгилери пайда болгонун байкасаңыз, курзат фунгицитинин 250 граммын, же квадрис фунгицитинин 100 миллилитрин 10 сотукка чачсаңыз болот. Ошондой эле мозаика жана сарымсактын өсүүсүн токтотуп, саргайууга алып келген вирустук илдеттер кездешет. Алар менен күрөшүүнүн бир гана жолу сапаттуу үрөн тандоо жана мителерден өз учурунда коргоо болуп эсептелет. Сарымсакта зыянкечтер аз кездешет. Негизги зыянкечтер пияз чымыны, күбө жана кенелерди кошсок болот. Эгер сарымсак саргайып баштаса, сабагын сындырып көрүңүз. Ичинде чымын, күбөлөрдүн личинкасын байкасаңыз, караген системалуу инсектицитин колдонуңуз. Сарымсактын түбүндө, сабактардын арасында кенелер байкалса, энвидордун 20 миллилитрин 10 сотукка берсеңиз болот. Сарымсакта кездешчү нематоддор илдет жана зыянкеч түшүү тобокелчилигин жогорулатат. Нематодо көзгө көрүнбөгөнү менен, түшүмдү экспортко чыгаруудагы лабораториядан өткөндө кыйынчылыктарды жаратышы мүмкүн. Нематода болбосу үчүн сапаттуу үрөндөрдү колдонуңуз. Которуштурбай дону 4-5 жылга чейин туура жүргүзүүңүз керек. Нематодага каршы нематицидтер азырынча Кыргызстандын ички рыногунда жок, бирок дүйнөлүк рыноктан тапсаңыз болот. Сарымсак өстүрүүдө эң негизгиси кол менен жасалуучу жумуш бул өзөктөн арылтуу. Сарымсак башалгандан кийин урук топтоо үчүн сабактын ортосунан өзөк өсүп чыгат. Жердеги азык сабакка таркабашы үчүн өзөктү жулуп салуу керек. Болбосо түбү чоңойбой калышы мүмкүн. Өзөк деген тиги эмеси оролгондо, башы оролгондо жула баштайбыз. А өзөктү жулбаса тиги чеснок чогуң болбой калат да, эми бүт өзөккө өтүп кетет эмеси.
Күзүк сарымсакты июль айынын ортосунан августтун аягына чейин жыйнайбыз. Сабагы 30-40 пайызга чейин саргарса, казууга болот деген белги. Сарымсакты кеч калтыргандан көрө эрте казганыңыз жакшы. Анткени сарымсактын тиштелери жарылып кетип, сактоого кыйын болуп калат. Түшүм чыйноо мөнөтүн өткөрүп жибербөө үчүн индикатор ыкмасын колдонсоңуз болот. Ал үчүн 1-2 тө өзөктү жулбастан калтырып кетебиз. Терүүгө убакыт жеткенде жарылып, сарымсактын урукчалары пайда болот. Эгер сиз кыш эрте келген аймакта жашасаңыз, мүмкүн болушунча эрте жыйнай бериңиз. Анткени жайкысын сарымсак алдаганча баалуу болот. Түшүм жыйноода эки жол менен жүргүзүлөт. Жөөктөп эгилген сарымсакты трактор менен казуу мүмкүн. Дыйкандар учурда кадимки картошка казган капалканын бир элек шинжирчасын алып салуу менен ишти илгерилетишүүдө. Ал эми кол менен казууда эки киши керек болот. Бири күрөк менен жерди бошотуп, экинчиси дыкат сабагынан алып, топурагынан ажыратылып, ар бир түптү 40га тизип чыгат. Сарымсакты мөнөтүнөн мурда казып алуу анын көпкө сакталышына таасирин тийгизет. Сарымсакты казып алгандан кийин 3-5 суткага чейин талаада, жеринде кургатабыз. Сабагы сары тартып, кургап, шуудурап калгычакты таштап коебуз. Бул учурда сабактагы калган ширени түшүм өзүнө тартып алат да, кышка соолубай жакшы сакталат. Если вот дня 3-4 еще больше будет стоять солнышко, если будет сильно солнышко, он тоже пропадает. Солнышко, у нас же солнышко же хорошо пекет же. Он пекет, он до того, что он вот этот чеснок таким становится, блин. Ну, пропадает он. Сарымсак жакшы кургагандан кийин сабагы менен тамыр мурутчаларын кесип чыгабыз. Сабак өзөгү 5-10 см калтырылып кесилет. Ал эми мурутчалары 1 см кыркылат. Түшүм жыйналгандан кийин сөзсүз экономикалык анализ жүргүзүңүз. Кадыресе жол менен өстүрүүдө 600 кг түшүм алып, өндүрүштүк чыгашага 16 000 сом коротуу менен жылдык кирешеңиз 32 000 сомду түзсө, ал эми агротехниканы туура жүргүзүп, жогорудагы кеңештерге таянган учурда 10 сотук жерден орточо 800 кг түшүм аласыз. 80 сомдон сата турган болсок 64 000 сом. Өндүрүштүк чыгашага 24 000 сом короткон күндө да таза кирешеңиз 40 000 сом. Тактап айтканда 8 000 сомго көп киреш ала аласыз. Сарымсакты башка жашылчаларда эле өндүрүш муздаткычтарында же жер төлөлөрдө -1 +3 градуста сактайбыз. Сактай турган жердин нымдуулугу 60-70%дан ашпашы керек. Желдетүү, нымдуулук туура болгон учурда сарымсак 1 жылга чейин сакталат. Бул убакыт ичинде жоготуу болгону 4% түзөт. Бул кеңештерди туура колдонуу менен сарымсактан аз чыгаша кетирип, көп түшүмдүн ээси боло аласыз. Эмесе сизге ийгилик каалайлы.